Байыртадан эр Манастын жеринде, байралып ак бууранын жээгинде, асабасын желбиретип аталар бекем турган Ала Тоонун чегинде. Манастын таманы тийген жер, Алымбек, Курманжан датка баскан жер, бата алып кылымдык Кызырдан Бабурдай даанышман сүйгөн жер. Өчпөгөн атың бар тарыхтан, кучак жайып меймандостукту тааныткан, Жибек жолунун ордосу деп байыркы атагың угулат даңазалуу Ош алыстан. Кылымдарды камтып карыткан, карт тарыхтын өзүн багынткан Сулайман тоо, Оштун жүрөгү, бийлик кылган кыргызыма жараткан. Перед вами проходит показ этномоды кишти производства в живом исполнении Айнуры Замирбековой. Основатель и директор дома моды кишти Анова Назгуль. Урматтуу Ош шаарынын салтанаттуу иш чарабыздын катышуучулары, урматтуу коноктор! Даңазалуу Ош шаарынын тургундарынын атынан улуу цивилизациялардын жана байыркы маданияттардын кесилишкен жеринде, миң жылдык кербен жолдорунун жана багыттарынын жергесинде, Сулайман пайгамбар менен Индиянын императору Бабур жашап өткөн аймакта сиздерге салам айтууга уруксат этиңиздер. Бүгүнкү күндө туризм дүйнөлүк экономиканын эң маанилүү тармагы экендиги талашсыз. Пандемияга чейин дүйнөлүк туризм рыногу 1 триллион доллардан ашык деп бааланган. Ошондуктан Бириккен Улуттар Уюмунун азыркы 100 жылдыкты туризм кылымы деп жарыялады. Ош шаары дүйнөлүк окуялардын көңүл чордонунда болууну жана туризмди шаар экономикасынын реалдуу стратегиялык тармагына айлантууну көздөйт. Ош шаары Улуу Жибек жолу менен байланышкан өздүк брендин түзүү жана Жибек жолундагы туристтик продуктыларды өнүктүрүү аркылуу континенттер аралык Улуу Жибек жолундагы өзүнүн мурдагы маанилүү ордун жандандырууга ниеттенүүдө. Шаардын өздүк турпродуктылары жана өздүк бренди Ош шаарына миңдеген туристтерди тартат жана мунун натыйжасында шаар өзүнүн байыркы улуулугун кайра жандандыра алат. То есть фирменный стиль, мы доработали такие моменты, как наши, например, городские указатели показывать, оформление улиц, элементарно оформление фирменного стиля, оформление всего, например, деловых документов, папок. Да, пролистайте, пожалуйста. Это вот полностью пакет, пролистайте, пролистайте. Это полностью пакет всего фирменного стиля. Как его использовать, цвета, листайте, листайте. Все, что касается темном фоне, как нельзя это использовать, например. Дальше. Недопустимый формат – это фирменный шрифт. У города Ош есть собственный фирменный шрифт. Я вас поздравляю, даже у Бишкека такой нет. Дальше. Это фирменные цвета бренда города Ош. Основные — это синий и золото. Черно-белое дополнительные. То есть в будущем, уважаемые жители города Ош, когда вы начнете оформлять свои фасады, я не знаю, магазины, парикмахерские и так далее, мы рекомендуем использовать два основных цвета и в качестве дополнительных вот два. Это является фирменными цветами бренда. Дальше. Здесь уже сама расшифровка логотипа. Я хочу обратить вас на внимание. Почему верблюд? Вы знаете, это караван, символ каравана. А караван является символом Великого Шелкового пути. То есть, таким образом, мы хотим уже визуально застолбить за городом Ош, что Ош является действительно провайдером. Потому что в истории наши ученые доказали, оказывается, 800 лет Ош являлся столицей. Грубо говоря, главным не только провайдером, а перевалочным, скажем так, пунктом именно Шелкового пути. И наверху в горбах, в двух горбах мы отразили Сулайман-Тоо. Конечно, Сулайман-Тоо у нас из трех гор состоит, но трехгорного верблюда, так как верблюда не существует, но мы, дизайнеры, постарались так сказать, чтобы все-таки Сулайман-Тоо был отражен. И а внизу это река Ак-Бура, наша гордость, наша историческая гордость. Да? Дальше. Это вот уже стилистика, вы можете пролистать уже быстро. Дальше уже стилистика, вот значки, сувениры, как вы можете это сделать, запонки, там все, что вот надо, флаги, в случае конференции проводить, это вот брендированные футболки. Дальше вот как его использовать, здесь все прописано. Это уже уличное оформление, как это в Ош, здесь можно будет акцентировать. Вы когда, да, вот остановитесь, пожалуйста. Вы когда приезжаете в какой-то либо город, в каждом современном городе, будь Стамбул, Париж, Лондон, у него есть какие-то собственные, скажем так, аура. Но это как передается? Это, естественно, передается визуально. И здесь, конечно, еще сидят представители бизнеса. Я бы, например, к вам обратился. Вы в любом случае будете брендировать свои, не знаю, там, салоны красоты, там, магазины и так далее. И в этом формате, если вы сделаете в формате бренда, уже Ош будет приобретать некий свой образ, единый образ, как живого человека. И когда будет француз, англичанин или кто-то приедет в Ош, он уже сразу поймет, в каком городе находится. Дальше. Это вот указатели, то, что здесь доработано, как будет оформляться в будущем Ош. Все вот указатели для туристов. Дальше. Дальше вот улицу, именно стиль Оша, чтобы не было так, например, Бишкек страдает тем, что в одной улице один дизайн указателей, в втором улице другой дизайн указателей. К сожалению, это проблема. Даже наша столица этим страдает. Но отныне у Оша этого не будет. Дальше. И автомобили, можете уже пролистать. И пролистать. Это вот фирменные визитки. Кстати, я вам всем предлагаю, у каждого есть своя визитка. Я предлагаю вашу визитку сделать фирменно в стиле города Ош. Тогда вы будете с гордостью дарить свои визитки. Они будут узнаваемые. Здесь разные варианты, вот папочки, как оформлять. И завершаем тем, что сумочки как оформляем. То есть город Ош, еще раз повторю, на сегодняшний день в Центральной Азии является единственным городом, который на сегодняшний день полноценно разработал свой фирменный стиль. Я этим самым вас поздравляю. И у меня последняя архитектурная инсталляция. Теперь это фирменный стиль. Но тут возникает еще такой вопрос. Турист приехал, но что он должен посмотреть? Да, у нас очень много музеев, да, у нас очень много достопримечательностей. Но мы в рамках рабочей группы проработали 3-4 якорных, скажем так, архитектурных инсталляций. Например, если вы бываете в Париже, Эйфелева башня, так, например, Москва — это Кремль, Лондон — это Биг Бен и так далее. В таком формате мы хотим именно в Оше сделать, кроме Сулайман-Тоо. Конечно, Сулайман-Тоо — это природно созданный, скажем, объект. Мы хотим воссоздать трон Соломона. У нас есть гора Трон Соломона, где сам пророк Соломон совершал свою молитву. Это единственная гора в мире, где Соломон совершил свою молитву именно в мире, да, скажем так, помимо своего места проживания. Но есть гора Трон Соломона, но нет самого трона. И мы сегодня воссоздали этот трон, и в центре города Ош планируется в рамках программы мэра Алмаза Мамбетова «Ош провайдер Шелкового пути» воссоздать именно этот трон. Почему? Соломон является святыней трех религий: иудаизм, христианство и ислам. В мире номер один турист – это христиане, более миллиарда человек. То же самое, если взять исламский мир, около миллиарда человек. И наша цель – привлечь их, но как? И благодаря этой святыне, исторической, культурной святыне, мы планируем привлечь этих туристов дальше. Помимо этого, мы хотим воссоздать семь чудес Шелкового пути. Вы знаете, в промежуток на трассе Шелкового пути были свои архитектурные достопримечательности. В мире есть практика просто семи чудес мировой. Но мы хотим создать свои семь чудес, именно Шелкового пути. Пока что ни в одном, даже в Китае из таких инсталляций нет. И это, куда нибудь, будет в городе Ош. Дальше. Здесь также мы хотим построить стену истории Шелкового пути. Длина около до километра, где турист от начала до конца, пока пройдет, он увидит всю историю. Всю 10-тысячелетнюю историю. И там, конечно, место самого города Ош. То есть этим самым мы хотим застолбить за нами, что мы действительно являемся провайдером Шелкового пути. Ваши аплодисменты. Дальше. Конечно, раз уж Шелковый путь, мы хотим инсталляцию караванов создать. Первый караван, он является, вот как у верблюда, сарда, да, по-моему. Самый главный верблюд, который является символом бизнеса, богатства и так далее. Например, в Нью-Йорке, знаете, есть бык. Все туристы на фоне этого быка фотографируются. То же самое мы хотим создать, она альтернативу этому быку, но нашего верблюда, который приносит удачу в бизнес. Потому что караван, это ассоциируется именно с бизнесом, торговлей. Дальше. Помимо этого, хотим мы воссоздать инсталляцию даваньских коней. Это легендарные кони. Они нигде не были, они только были в окрестностях города Ош. Именно в окрестностях нашей территории. И императоры, китайский император династии Мин, вели более 500 лет войну, чтобы именно привести этих коней. Они отличались своей выносливостью и быстрой скоростью. И самое главное, они потели кровью. Поэтому их назвали небесными конями. И это только здесь. И мы хотим показать этих небесных коней в городе Ош. Этого нигде нет, только будет здесь. Таким образом, спасибо большое. Город Ош будет себе формировать именно тот бренд, на который сегодня поднял мэр города Ош Алмаз Мамбетов. Спасибо вам всем большое. Спасибо. Ассаламу алейкум, урматтуу кордолуу Ош жергесинин каймактары, мыктылары, азаматтары! Мынтип айтууга бүгүнкү иш чара менимче мүмкүнчүлүк берет. Себеп дегенде, мына бүгүнкү иш чарага ушул Ош аймагына кайдыгер карабаган, Ошту көтөрүүгө, Ошту өнүктүрүүгө, Ошту алдыга алып чыгууга каалоосу бар мыктылар, азаматтар, Ошко күйгөн адамдар чогулуп чакырылып отурат деп ойлойм. Чындыгын айтканда, Ош бул туризм тармагындагы гана борборго эмес, бул Кыргызстандагы соода экономикалык борборго, бул билим берүү борборуна, бул саламаттыкты сактоо тармагындагы республиканын аймагында теңдеши жок бир чоң борборго айланыш керек. Буга толук мүмкүнчүлүк бар. Буга бир гана бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып эмгектенүү гана керек. Мына бүгүнкү күндө областтын жетекчиси, Кыргыз Республикасы президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Зиядин Жамалдиновдун дагы, Ош шаарынын мэри Мамбетов Алмаз Ишенбековичтин дагы мындай каалоо тилеги бар. Себеби Ошто чындыкты моюнга алышыбыз керек, мурдагыдай бөлүнүп жарылуу, Ош мэриясы өзүнчө мамлекет, Ош облусу өзүнчө мамлекет деген түшүнүк бүгүнкү күндө эки жетекчинин мээнетинин, эки жетекчинин түшүнүүсүнүн арты менен бул нерсе жок деп биз бүгүнкү күндө толук айта алабыз. Ош бир бүтүн. Кандай гана нерсе болбосун, Ош дегенде шаар өзүнчө, область өзүнчө деген башка нерсе сыртта айтылбайт, бүт баардыгы бир жалгыз гана Ош деп айтылат. Чындыгында, биздин запаска кармап койгон башка Ошубуз жок, запаска турган башка Кыргызстаныбыз жок. Бир гана Кыргызстаныбыз бар, ошол Кыргызстандын ичинде бир гана Ош аймагы бар. Эгер ушул Ош аймагын бүгүнкү күндө биз талкалап, жоюп, жок кылып алабыз десек дагы. Бул биздин колубузда жок, андай болбош керек. Ош башка областтардын аймактарында, Кыргызстандын ичинде эң үлгү боло турган, жакшылыгы менен, ийгилиги менен, өнүгүүсү менен, өсүүсү менен көрүнө турган аймакка айлантабыз десек дагы, бул дагы сиздер менен биздин колубузда. Башка бирөө келип, кошуналарыбыз келип, биздин Ошубузду, биздин Кыргызстаныбызды өнүктүрүп, өстүрүп бербейт эч убакта. Биз өзүбүз гана ушул шаардын, областтын өнүгүүсү дагы, өсүүсү дагы, ийгилиги дагы, кемчилиги дагы, бул сиздер менен биздин колубузда. «Жалгыз дарак бак болбойт» деген кыргызда өтө жакшы сөз бар. Жалгыз губернатордун колунан, жалгыз мэрдин колунан эч нерсе келбейт. Биз качан баардыгыбыз биригип, бир бүтүндүккө, бир муштумга айланып, жүрөгүбүздө ар ким өзүнүн жеке кызыкчылыгы, ар ким өзүнүн жеке чөнтөгү, ар ким өзүнүн жеке кара курсагы үчүн эмес, мамлекет үчүн, ушул Ош аймагы, Ош шаары үчүн деген түшүнүктү жүрөгүбүзгө алып келгенде гана бизде өсүш болот, бизде жылыш болот. Биз ошонубуз менен бүткүл Кыргызстандын өнүгүүсүнө, өсүүсүнө өзүбүздүн салымыбызды кошкон болобуз. Мен баардыгыңыздарды чакырам: келгиле, Ошту, ушул Кыргыз Республикасынын баардык аймактарын жакшы жака багыттаган, жакшы жака бир түрткөн, жакшы нукка бурган, үлгү болгон аймакка айланталы. Бул мүмкүнчүлүк бүгүн бар, колубуздан келет. Ал үчүн биз баардыгыбыз биригип, бир бүтүн, бир муштумга айланышыбыз керек. Туризм бул, мына бүгүн араңыздарда мен көрүп отурам, маданият тармагы, саламаттыкты сактоо тармагы, билим берүү тармагынын жетекчилери, өкүлдөрү, баардыгыңыздар отурасыздар. Билим берүү тармагы дагы өзүнчө чоң туризмдин бир бөлүгү. Мына биздин кошуна Өзбекстандан канча деген студенттер бүгүн келип окуп атышат. Бир студенттин келиши биздин ошол окуу жайларга контрактын төлөп атса, бул окуу жайдын бюджетин чоңойтконго жакшы бөлүгү. Алар ижарага алып, квартираларда жашап атышат, ал жарандарыбызга өбөлгө тамак ичип атышат, жол киресин төлөп, таксилерибизде, автобустарыбызда жүрүп атат. Бул бир эле адамдын келиши Ош облусунун өнүгүшүнө канча деген салым кошот. Саламаттыкты сактоо тармагына мына келип атышат, областтык больницаларыбызга, башка ооруканаларыбызга кошуна өлкөлөрдөн бир топ адамдар келип, дарыланып кетип атат. Ошолорго болгон жакшы мамиле, жакшы адамдык касиет ошол адамдардын Кыргызстан жөнүндө башка өзүнүн өлкөсүнө барып айтып бере турган чоң реклама. Бул баардыгыбыздын иш аракетибиздин көз каранды. Ар бириңиздердин башка өлкөдөн келип аткан туристке жасаган мамиле, демек, ушул өлкөгө туристтерди тартып келүүгө чоң өбөлгө түзөт. Менин колумдан эмне келмек эле, мен кичине эле адаммын же менин буга эмне тиешем бар? Жасаган кишилер жасай берсин, иштеген кишилер иштей берсин, баягы мурдагыдай эле боло берет дей турган болсок, ал дагы өзүбүздүн колубузда. Ар кимибиз мындай иш чарага, ушул областтын, шаардын өнүгүшүнө ар бирибиздин кошо турган салымыбыз бар экендигин унутпашыбыз керек. Алмаз Шенбекович, бүгүнкү ийгиликтүү, сапаттуу иш чараңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул ак жолтой иш чара болсун, ушуну менен, баягы иш чаранын башталышы менен токтоп калбасын. Бүт баардыгыбыз бирдикте жабыла, бул жалгыз Мамбетовдун же болбосо жалгыз мэриянын демилгеси деп таштап койбой, баардыгыбыз жапатырмак колдоого алалы. Мен сиздерден ушуну сурайм. Ылайык Ош жергеси өсүп, өнүккөн алдыңкы аймакка айлансын. Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, элибизде токчулук, ыйман болсун. Жаратканыбыз бөөдө кырсык, жамандык, саат сабырдан элибизди, жерибизди сактасын. Кыргыз деген ат кылымдарга жакшы жагы менен, ийгиликтүү жагы менен, өнүккөн, өскөн жагы менен жаңырып турсун. Рахмат баардыгыңызга. Спасибо. Всем добрый день. Для меня было, я уже сегодня давал интервью, для меня было неожиданностью то, что я победил. Не преследовал такой цели, когда участвовал в конкурсе, прям вот идти на победу, выгода какая-то. Хотелось сделать хороший логотип в первую очередь, которому будешь радоваться сам. Хотелось сделать логотип, который будет. Действительно развиваться вместе с городом. Город будет вместе с ним идти вперед. Вперед в туристическом направлении, вперед в развитии каких-то внутренних инфраструктур. По итогу, спустя довольно такое среднее, небольшое, наверное, количество времени обдумывания эскизов, пришел к финальной версии. Но и совместно с администрацией уже был доработан финальный логотип, который вы сейчас видите на экранах. Вот. Как бы всё, спасибо. Спасибо. Да. Еще маленький момент. Приехал как бы издалека. Ну, многие знают город Москва. Вот, тоже с небольшим подарком для мэра. Надеюсь, этот подарок будет помогать вам заключать новые договоры по туризму и так далее. Спасибо огромное, ваши аплодисменты. Ну и прямо сейчас мэр города Ош Алмаз Мамбетов вручает сертификат победителю на сумму 100 тысяч сомов, дорогие друзья. На самом деле было все довольно так необычно. Я проходил курсы, ну, повторно для себя, чтобы освежить, так сказать, знания по логостроению. И преподаватель предложил участвовать в конкурсе. Ну, решил попробовать, и совершенно неожиданно через какое-то время узнаю, что победил. Вот. А на самом деле идей было несколько. Изначально была довольно простая идея, потом понял, что это слишком просто, решил переделать. Тоже не очень подошла вторая идея. И решил пойти именно от традиционного какого-то подхода плюс современность. Ну и из этого вышел, вот, грубо говоря, сам логотип. Но изначальная версия была немножко другая. Я вот сейчас, посетив город ваш, смотрю, есть такой символ, но именно в логотипе он был бы не совсем к месту, поэтому было такое совместное принято решение, что надо сделать как бы вот именно как сейчас он есть. Вот, и на этом как бы все и остановилось, и мы закончили. О логотипе можете рассказать? О логотипе, ну, что именно рассказать, как создавался? Или? Да. Ну, сам процесс создания — это такой довольно, наверное, долгий и сложный процесс будет, если рассказывать. Вот. Но, опять же, то есть здесь все больше зависит от того, какая идея, да, в голове появляется. У каждого человека она своя, каждый человек по-своему, то есть независимо от того, кто он, откуда и где. Вот. И именно попасть во что-то, вот, что вот именно подходит, порой бывает очень сложно. Я не могу сказать, что это вот выстрел в небо. Нет, здесь продумано было, здесь было все как бы именно на связях, но количество информации, оно было как бы и предостаточно, и в тот же момент больше свободы, ну, для размышления. Связать горы, связать шелковый путь, именно сам символ как верблюд, оно пришло довольно быстро, на самом деле. То есть первый эскиз, точнее второй, потому что первый был это просто горы и солнце, это было бы слишком просто. Вот, именно вот второй эскиз, он уже тоже довольно быстро пришел после первого, и по итогу начал зарисовывать, начал, то есть с чертежа переходить на уже программу, то есть в ней все делать, и подбирать цвета, и уже потом, уже, когда готов логотип, уже гораздо проще создавать фирменный стиль и уже идти по нему. То есть как будет размещаться логотип, какие будут правила его размещения, как, что, куда. Вот. Я считаю, что из тех, в техническом задании, то, что были требования, они как бы и достаточны, но на самом деле у этого логотипа у него большое развитие. То есть если его в дальнейшем использовать, вот даже в принципе тут по заставке видно, да, то есть его можно использовать как в 3D-презентации и так далее, то есть все очень будет красиво. Но развивать именно вместе с городом, то есть этот логотип, который будет помогать двигаться вперед самому городу, да, и в сфере туризма, да и в целом. Я очень на это надеюсь, на самом деле, и это было бы, ну, Очень приятно именно как человеку. Интересный вопрос. Вы из Российской Федерации, да? Да. Как вы попали в этот проект? Ну вот, я вот уже начал, рассказывал, что именно вот проходил курс у преподавателя, он как раз сам, ну, он тоже не из этого города, вот, я не знаю, Шумкар его зовут, вот, и он как бы меня сюда и подтянул, сказал, ну, он вообще в целом всех ребят подтягивал, кто были у него на курсах, и говорит: «Хотите, участвуйте, попробуйте себя». Но мой опыт, он как бы на самом деле довольно большой вообще в дизайне и в логотипах, и поэтому решил Сколько попробовать. Участников? Я точно на самом деле не знаю, эту информацию как бы нам не говорили, но я думаю, больше двух это точно, наверное. Вот, как правило. Я такой информации, к сожалению, не знаю. Спасибо. Да, спасибо вам. Бүгүн Ош шаарынын мэри Алмаз Ишенбекович Мамбетовдун «Ош жибек жолунун провайдери» аттуу туристтик программасынын презентациясы болуп жатат. Ошол программанын ичинде Ош шаарынын бренди иштелип чыккан. Дүйнөлүк масштабта азыркы ошо Европаны аласызбы, Туркияны аласызбы, мисалы, ар бир туристтик лидер болгон мамлекеттердин баарынын өздөрүнүн брендтери бар. Ошол брендтер аркылуу алар өздөрүнө туристтерди чакырат, жада калса инвесторлорду чакырат да. Бүгүнкү учурда Орто Азия мамлекеттеринин ичинен жалгыз жана биринчи шаар ушул өзүнүн брендин иштеп чыкканы бул Ош шаары болду. Толук кандуу, жалаң эле бренд, логотип эле эмес, фирменный стилин дагы бүт баарын тең иштелип чыгып, бүгүнкү учурда ошол туристтик программанын презентациясы, фирменный стилдин презентациясы, ошол программанын ичинде иштелип чыккан долбоорлордун презентациясы, жада калса жана промо роликтердин, туристтерге Ош шаарына кантип тарта тургандай, мындай айтканда, жакшы промо роликтердин баарын тең бүгүн презентация, бет ачар болот, ошонун баарын көрсөтөбүз. Буга чейин октябрь айында ушул Ош шаарынын брендин, фирменный стиль иштеп боюнча конкурс жарыяланган. Ал конкурска 70тен ашуун дизайнер катышты. Бул Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Орус Федерациясынын дизайнерлери катышты. Дагы конкурстук комиссиянын чечими боюнча Россия Федерациясынын гражданини, Москванын шаарынын тургуну Михаил Чулин таанылды. Себеп дегенде, анын сунуштаган фирменный стили жана логотипи дүйнөлүк масштабтагы туризм жаңы акыркы трендтерине, маркетинг, брендингдин акыркы трендтерине толук жооп бере турган фирменный стиль болду. Дагы комиссия ошонун баарын кабыл алды. Комиссиянын мүчөлөрү, 99 пайызы бул Ош шаарынын тургундары, жарандары, туроператорлору, бизнес чөйрөлөрүнүн, жаштардын өкүлдөрү жана ошондой эле жарандык активисттердин өкүлдөрү болду. Дагы алардын чечими менен мына бүгүнкү күндө ошонун фирменный стилдин, брендтин бет ачарын кылып жатабыз. Мэриянын пресс службасы аркылуу артынан абдан чоң жумуштар болду. Ошол сырттагы чет өлкөлөрдүк дизайнерлерди тартыш үчүн соцсети, жанагы интернет аркылуу, баракчалар аркылуу рекламалар катуу жүргүзүлдү. Дагы ошонун артынан дизайнерлер Ош шаарына абдан чоң кызыгуу көрсөтүштү. Чын айтканда, биз мынчалык кызыгуу болот экенин күткөн эмеспиз. Биз 20-30 эле бир эскизди күткөнбүз, бирок бүгүнкү күндө биз 70тен ашуун эскиз алдык. Мен айтам, бул айтат, Ош шаарын азыркы учурда мына Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов койгон максатка биринчи этабында жетип жатабыз. Кудайым буюрса, мына дүйнөлүк масштабтагы жооп берген брендти алып чыгып атабыз. Бренд эмне үчүн керек? Ошол эле туристпи же инвестор тартыш үчүн жөн эле «Ош шаарына кел» деген сөз бул аз болот. Аларга ошол продуктты көрсөтүш керек, даяр продуктты көрсөтүш керек. Ошондо гана турист болобу, инвестор болобу, жада калса жөнөкөй конок да ошонун артынан келет да. Бүгүнкү учурда ушул Ош шаары толук кандуу ушунун баарын тең иштелип чыкты. Дагы мына азыркы учурда Ош шаарынын тургундарына, мына массалык маалымат каражаттарына, баарына тең бүгүнкү күн презентациясы болуп жатат. Сентябрларда десек болот, ушундай иш чараларды баштаганбыз, ушул Ошту кандай өнүктүрөбүз деп. Анан ушул туризм багытын, негизги бир багыттардын бирин көрдүк. Ушул туризм бул Ошко мындай бир жакшы, экономикасына дагы, шаардын жашоочуларына дагы жакшы, мындай бир экономиканын өсүшүнө, элдин жашоосуна ушул туризм менен биз шаарды өнүктүрсөк болот деп. Ушул 3 айдын ичинде ушул биз «Ош жибек жолунун провайдери» деген ушундай ат менен, ушундай логотип менен иштеп чыгып жетиштик. Бул эми биздин кийинки ушул келе жаткан 22-жылы ушул туризмди тартуу, ушул Ошко туристтерди алып келүү, Ош шаарын мындай бир туристтик шаарга айландыруу болуп атат максатыбыз. Анан ушул жана мен айтып кеткендей, ушул биз жыл сайын туристтердин санын көбөйтүү, ушул жакынкы арада бир 24-жылга чейин ушул бир 100 000 туристке чейин күтүүнү пландаштырып атабыз. Муну ошого биз шаарды да даярдашыбыз керек, туристтерге жанагы санариптештирүүлөрдү жасашыбыз керек. Андан тышкары ушул өзүбүздүн мындай инфраструктурабызды оңдошубуз керек. Анан эң негизгиси ушул туристтер келе турган, туристтер бара турган жерлерибизди ушул тааныштырышыбыз керек. Мен ойлойм, ушул мына бүгүнкү «Ош — жибек жолунун провайдери» деген девиз менен биз ушул дүйнөлүк мындай масштабтык чет мамлекетке да чыгабыз. Муну менен ушул бизди, Ош шаарын чет элден келген туристтер таанысын деп. Пандемияга чейин туристтер келип атышкан, жакшы эле келип башташкан. Азыр ошол эми пандемияда болуп кичине токтоп калды ушул туристтердин саны. Эми бул жерде туристтер, биз эмне үчүн айтып атабыз ушул жибек жолунун провайдери деп? Бул жерде жалгыз гана Ошко келүү эмес да, бул жерде ушул турист келип, бизден ары Кыргызстандан ошол жибек жолунун жолу менен андан ары ошо Өзбекстанга өтүп кетиш керек же болбосо ошол Өзбекстандан келатып бизге келип, андан бизден ары кетет да. Бул жерде биздин Ош шаарынын мындай географиялык жайгашканы дагы ылайыктуу болуп атат да. Ушул бир Ошко келип, ушул бирден бир эмес, эки үч мамлекетти дагы көрүп кеткенге.